Жанакы Ноокендеги ак байпак мына Сукуу палбанда экен, үч козуда ачы. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ушундай бир тасыгып кеткен, чуркап жүргөн ат издегендерге Сукунун ушул атын тартып көрсөтөлү, маалыматын берели. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып, ушундай ат издегендерге таратып койгула. Азыр биз маалыматтын бир четинен баштайбыз. Суку сбордо экен Бишкекте. Макул аке, ассаламу алейкум. Бүгүн Сукунун атын сатып коюп атат экенбиз, а? Ооба. Ак байпакты. Ак байпак. Аха. Ноокенден чыккан ак байпак, баары тааныйт экен муну. Ошо Нокен палбандын баары чапкан экен. Бул Өзбекстанда экен эле, баягы коёнду алып, Суку ошого алмашып келген. Жанакы Ләле алган коёнго, а? Ләле алган коёнду. Декабрда келди окшойт Сукуга. Ошо кичине керек окшойт, Суку сатам деп бир чыгарып коеюнчу деп чыгарып атат эле. Кышы менен эле чаап чыкты окшойт мына. Чапты. Жашы эмне болуп калыптыр? Ошо эгеси айтты, 6 асый деди. 6 асый. 6 асый деди. Мунун эгеси хам өткөндө чалып сүйлөшүп, өзүм алайын аке деп сүйлөшүп атты эле. Анан чагымда келише албады, экөөбүз, Суку экөөбүз сүйлөшүп атты эле. Үйүрү бар экен, үйүргө коюлган дейт. Үйүргө жакшы дейт. Жакшы экен. Бул Кулагы жакшы, өтө жакшы ат экен өзү. Алигинде кылып кыйналбайт экен. Кулактан кийин эми ушу өзүн жоготпойт экен да. Жакшы экен. Аркасында ушу суулдатып эле алып берип атты го. Арканын аты да бул ошондо. Ооба, эч. Жетеке дагы жакшы экен. Жетеке өтө жакшы экен. Өзү дагы бара береби экен? Өзү деле бара берет экен. Жакшы экен. Буттарын тебелеттир, а? Бутун тебелетти, бир пайпага түшүп калып, ушу арканын бир бутун тебелетип айыгып калды. Айыгып калды. Баасын канча дейсиң, макул акем? Бунун баасын ошо 500 деп чыгарып атат. 500. Сүйлөшөбүз, ооба. Мен Сукунун номерин жазып коем. Суку сбордо Бишкекте. Аха. Суку менен сүйлөшүп, ошонун номерин жазып. Ооба, азыр Суку менен дагы сүйлөштүм. Бир эки күнөн Ысык Көлгө кетебиз, азыр Бишкектебиз. Кичине тыйын керек, ат сатууга коюп көрөт окшойм. Жакшы алсын, баягындай улакчы болом дегендер, жаш балдарды улакчы кылам дегендер, айгыр токтоп тур, айгыр салам дегендер көрсүн дейт. Баарына бар экен дейт универсал. Мен дагы муну тарткан элем бир эки жыл мурун. Ошондо эле мунун ийгиликтери жаман көп эле, соорундары. Албаган сорун жок дейт. А? Нокендиктер айтты. Вот чоң сорундарды алган дейт. Аха. 6 асый. Бул Бишкекке дагы чоң акчага барып, кайта аяктан келип, анан дагы Өзбекстанга кетип, анан Өзбекстандан чыкты деп атасызбы? Ооба, ошо коёнго. Нар жака дагы айдаган. Деп коюп коюп коюп. Жакшы аттыгынан кайра келип калып экен, таап алып, кайра эле алып келишип. Эки үч жолу кайтып келиптир да, анда кайра бул жерине, Жалал Абадка. Уругу, ошо эгеси айтты, ушу баягы Куш палбандын аттарынын уругуна барат экен да. А, Кушу палбан Бүргөндүдөгү. Ошонун аттарынын уругуна барат. Өткөндө чалды эле, аке, өзүм эле бериң деп. Аха. Жакшы экен. Келише албады окшойт ушу. Эми сүйлөшүп атышты эле. Жакшы. Туугандар, бул Үч Кооз деген айылда турат, Сузак, Жалал Абадта.